Бүгүнкү темабыз ушул кайра эле Free Code Camp дегенге киребиз. Бул жака киргенден кийин өзүңөрдүн аккаунтуңар менен киргиле. Андан кийин curriculum дегенди басабыз. Curriculum деген бул окуу программасы деген. Бул программанын ичинде мынау JavaScript algorithms жана data structures дейт. Ошол certification деп коет экен. Ошого киребиз. JavaScript algorithms and data structures. Бул жерден биз жөнөкөй JavaScript basic деген жөнөкөй JavaScript элементарный дегендей. Ушул жакка келебиз. Анан бул жактан биз кечээки күнү могул var менен let'тин ортосунда айырмачылыкты көргөнбүз. Бүгүн силер менен ошол өзгөрмөнүн дагы бир түрү бар. Бул const деп аталат. Бул дагы кечээ айтып өткөндөй ES6 JavaScript'in ECMAScript 6 деген 2015-жылы экинчи JavaScript'in жаңы версиясында тааныштырылган өзгөрмөнүн түрү. Бул түрү өзгөрмө дегенде variable деп коет англисче. Бул эмне болот экен? Бул бир жолу ичине маалымат сактагандан кийин аны өзгөртө албайт экенбиз. Атын өзгөртө беребиз, бирок маалыматтын ичинде камтылган маалыматты башкага алмаштыра албайт экенбиз да. Бул жерде ошол жөнүндө жазыптыр. Declare a read-only variable with the const keyword. Declare деген не? Declaration, декларация кылып чыгарып түзүп коебуз, бирок ичине маалымат камтыбайбыз. Read-only variable дейт. Бул read-only деген окуса гана болот. Read деген окуу, only деген жалгыз. Жалгыз окуганга variable өзгөрмө with the const keyword. Const деген keyword колдонулат дейт. Keyword деген бул резерв болунган сөздөр JavaScript'те. Ошол const деген резерв болунган сөздү колдонуп өзгөрмө же болбосо variable түзсөңөр болот дейт. The keyword let is not the only new way to declare variables. The keyword бул резерв болунган сөз, let деген резерв болунган сөз менен гана эмени variable'дарды түзө аласыңар эмес. Ошол эле учурда const деген keyword колдонуп деле variable'дарды же болбосо өзгөрмөлөрдү түзсөңөр болот дейт. Let менен const экөө окшош эле. Const деген бул эмеден келип чыгат? Constant деген сөздөн келип чыгат. Their constant value, which means that once a variable is assigned with const, it cannot be reassigned. Бир жолу ичине маалымат камтыгандан кийин анын ичине башка маалыматты камтый албайсыңар же маалыматты өзгөртө албайсыңар дейт. Мында const деген variable, бул өзгөрмө аты favPet деген экен. Favorite pet деген бул жаккан жаныбар. Pet деген үй жаныбары, fav деген favorite'тен кыскартылганы да. Жаккан үй жаныбары бул мышыктар деп коюптур. Бул жакта favPet деп туруп эле кайра ушул identifier деп коебуз, бул өзгөрмөнүн атыны. Ушул өзгөрмөнүн ичине эле dogs дегенди сактайм деп атат. Бирок мындай кылганда the console will display an error due to reassigning the value of favPet. Консолдо бизге катачылык көргөзөт экен. Бул жерге жаңы маалымат сактасаңар болбойт деген. Ошону силер менен азыр бул жактан көрөлү. Же болбосо Replit-ке кирсек жакшы болот негизи. Google менен кирели Replit-ке. Бул жактан MyRepls дегенди басабыз. Анан бул жакта силер өзүңөр папкаларыңар болот да. Мен бүгүнгө башка бир жаңы папка түзөм. JS5 const жана arithmetic operations деп коем. Const бул бүгүнкү өтө турган темабыз жана arithmetic operations математикалык операциялар же болбосо математикадагы функциялар. Функция деген эми кошуу, кемитүү ошол нерселерди да бүгүн көрүп өтөбүз. Окей, эми мунун ичине басып папкага киргенден кийин new REPL дегенди басам.
жаңы replit түзөбүз. Бул жактан Node.js деп басабыз. Биз анан бул жакка темасыны не деп коелу? Const жөнүндө сабак десек, бизге платформа ачылат. Бул платформанын ичинде бул жакка жазып, бул жакта консолдон бизге чыгарып берет. Так, ошондо биздин тема бул не боло турган болду? Const. Бул жакка const бул өзгөрмө түзүүчү же маалымат камтуучу өзгөрмөлөрдүн бир түрү. Дагы мындай кылсак болот эле. Бул жака мисалы мындай кылып туруп дейбиз. Const өзгөрмөсүнүн ичине камтылган маалыматты өзгөрткөнгө болбойт. Мындайча айтканда, read only же болбосо окуганга же колдонгонго гана болот. Өзгөртө албайбыз. Эми ушуга бир пример берели. Example деп коёсаңызчы. Бул примерге мисалы менин туулган күнүм деп туруп 08/08/1878 муну өзгөрткөнгө болбойт. Туулган күндү негизи өзгөртө албайбыз. Ошондой эле бул жерде муну азыр өзгөрткөнгө болбойт экен. Эми шуну чыгаралы. Бул жака туулган күнүңүз деп туруп, бул жака менин атын эле копировать этип туруп, бул жака ставить этип коебуз. Бул жака эмне деп чыгат экен? Туулган күнүңүз деп туруп, биздин нени жазган болсок, ошол бул жака келип чыкты. Аны жок кылсак, арасындагы могу бош аралык жок болот. Мына туулган күнүңүз 08/08/1878 дейт. Эми муну өзгөрткөнгө аракет кылалы. Андан мурда менин атым деп туруп, let менен эскертип кетейин. Let деп дагы чыгарсак болот. Менин атым Бакыт. Эми муну дагы чыгаралы. Аты деп туруп, бул жака менин атым десек, консол дегенде ката жазып коюпбуз. Туулган күнүңүз деп туруп, туулган күнү чыкты, аты Бакыт деп чыкты бул жака. Эми let'ти биринчи атты өзгөртүп көрөлү. Менин атым деп туруп, башка бир атты коелу бул жака. Concatenation дегенди дагы камтып өттүк эле достор, унутпасаңар. Concatenation деген бул бириктирүү деген мааниде экен. Бул дегени бириктирүү дегени бул мындайча айтканда эки сөздү же сүйлөмдү бири-бирине кошуп улоо, кошуп бириктирүү деп коелу. Мисалы менин атым деген элек.
Menin atım, misal men atıma hazır familiyamды koşkum keletат, misалы Üsön dep ayağına koşkum keletat. Bunu kanday kılam? Menin atım dep, bunun içinde hazır bakıp var da, şu gali hazır familiya koşup koyam. Kanday kılat ekeniz? Plus anan tırmakçanın içinde Üsön dep koşup koyam. Emi console log dep turup menin atım dep kayradan çıkarsam emi bakıt Üsön dep çıkart. Gördüңөр mü? Atı familiyası dep turup koyalı bu jaka. Buga çeyin atı bakıt dep çıkatkan, al emi atı familiyası dep birikkenden keyin bakıt Üsön dep kaldı. Bul JavaScript'in tilinde concatenation dep koyat anglizce, concatenate. Buga dagı özünün bir metodları, funksiyalar var, aga dagı kelebиз. Jakында hazır şunu düşünüp tursaňar bolat. Bul biriktirүү eкен эки сөздү. Al эми мына menin atım bakıt dep özgörttük. Al эми dostlar, misалы menin tуулган күнүм дегенге кошуп көрөлү. Menin tуулган күнүм барабар menin tуулган күнүм деп туруп плюс бул жака эмне дейли? Жылы деп кошуп коелу. Эми console check it log деп туруп менин туулган күнүм дегенди чыгарсак, бул жака өзүңөр көргөндөй мына assignment type error жазганыңарда ката дейт. Type эме type деген дагы bir жери data type datanын маалыматтын түрүндө катачылык бар дейт. Assignment to constant variable. Кандай ката экен? Ал катанын түрү constant деген өзгөрмөгө жаңы assign кылуу. Assign деген бул жүктөө же болсо мисалы дайындоо да. Мисалы силерге bir жумуш берилсе, үйдүн ичинде bir эшикти краскалаш керек болсо, бояш керек болсо, ошол силерге берилген жумуш, силерге берилген жоопкерчилик, же силерге дайындалган жумуш да. Ошондой эле assignment деген бул variable'дарга, мисалы мына менин атым дегенге бакытты камтыганыбыз бул assignment деп аталат. Ошону айтып атат бул жакта. Constant'ка мындайча айтканда жаңы маалыматты камтысаңар болбойт, же болсо үстүнө кошсоңор болбойт. Ичиндеги маалыматты өзгөртсөңөр болбойт такыр эле деген да бул. Ошон үчүн const деген менен let'тин айырмасы бул const'ты өзгөртө албайт экенбиз, а let'ти өзгөртсөк болот экен. Ошол достор, бүгүнкү бир теманы камтыдык. Эми кийинки бул read only дегенди өттүк. Add two numbers with JavaScript. JavaScript'te биз сандарды бири-бирине кошсок болот. Кошуу, кемтүү, бардык эле математикадагы арифметикалык бардык операцияларды бул жерде кылсак болот. Кошууга кадимки эле кошууду колдонобуз. Бул не? Эки санды бири-бирине кошуп кетет экенбиз. Макул. Бул жерде мисалы const sum 10 кошуу 0 деп турат. Эми бул өзгөрбөйт да. Ар бир санга 0ды кошсок өзгөрбөйт. Биринчи sum деп туруп 10 деп коелу. Console check it log sum десек, бул жака 10 деп чыгарып атат. Эми ошол 10дун үстүнө башка дагы бир санды кошолу. Sumдын ичинде 10 бар. Барабар 10 өзүгө эле кошконго 8ди кошуп коелу. Эми бул жака дагы console check it log деп туруп sumды чыгарсак 18 деп чыгат. Көрдүңөр достор, бул const. Аны эмне өзгөртсөк болбойт. Let деп койсом өзгөрөт экен мына. Өзүңөр көрдүңөр, дагы бир мисал болду. Sumдын ичинде 10 бар, анын үстүнө 10ду алып, кайра үстүнө 8ди кошуп, анан sumга кайра эле ошол маалыматты сактап атабыз. Бул эмне? 18 болуп калды өзгөргөндөн кийин. Ага чейин 10 болчу бул жакта чыгарганыбызда. Эми кошуу деген бул ушундай. Эми мисалы console check it log деп туруп эле 1 кошуу 2 кошуу 3 кошуу 4
деп туруп койсок, мисалы 10 деп чыгарып койду. Эми кошуу 8 кошуу 9 десек 27 деп чыгарат экен мына. Көрдүңөрбү? Ушинтип кошуп кетсек болор экен. Ал эми кемитүү 20 кылсак 7 чыкты, көрдүңөрбү? Кемитүү деле болор экен. Ал эми 7-ни 7ге бөлүп койсок канча болуп калат? Биринчи бул жерде математиканын precedence деген сөз бар. Precedence'ти кыргызчага которсок, кыргыз English бул жерден которолу. Precedence артыкчылык, математикадагы өзүнүн эрежелери бар го. Кошуу менен кемитүү бирдей эле болот, а бирок көбөйтүү менен бөлүү биринчи болот. Эгер кошуу менен көбөйтүү турган болсо, анда көбөйтүүнү биринчи көбөйтүп алып, анан кийин кошууну кошобуз. Эгер ичинде каша боло турган болсо, кашанын ичиндеги операция биринчи болуп, андан кийин сырттагы операциялар болот. Бул дагы өзүнчө бир математиканын эрежелери. Муну программированияда дагы колдонобуз, ошол эле эрежелерди. Биз кошууну өттүк, subtract, кемитүүдө эмне? 45 кемитилген 9 десек, эгер мына difference айырма деп туруп бул жака айырманы чыгарсак, console check it log айырма десек 36 деп чыгарып атат. Неге? 45 кемитүү 9 деп атабыз. Ушу кемитүү кошуу колдонулur экен. Бирок мисалы бул жерге мындай койсок, кошуу 20 десек 29 16. Биринчи кашанын ичиндегилерди чыгарып, андан кийин 45тен кемитип атабыз. Ал эми бул кашанын сыртына кошуу, анан бул жака дагы 1 кошулган 2 десек 19 чыгып атат. Неге? Кечиресиңер. 19 чыкты. Неге? Биринчи 1 менен 2-ни кошту, 9 менен 20. Же болбосо бул экөөндө мындай солдон оңго карап кетет. 9 менен 20-ны кошту, 29, андан кийин бул экөөнү кошту, анан мындан кемитти. Ушулардан биринчи 45тен 29ду кемитип, 16 калды эле, анан 3-тү кошуп койду, 19 болду. Ушундай мисал. Кемитүү менен кошуу ошондой болот экен. Анан кийинкисинде биз multiply two numbers with JavaScript дейт, көбөйтүү. Көбөйтүүдө деле ошондой. Эгер мунун чыгара турган болсок, эмне болот экен? Кайсы бир санды 0га көбөйтсөк, аягында 0 чыгат экен, Сек 0 чыгат экен. Эгер мисалы 2ге көбөйтсөк 16, 3ге көбөйтсөк 24, көрүп атасыңар, мына өзгөрүп атат, ар өзгөрткөн сайын. Көбөйтүүдү биз ушу жылдызча менен колдонобуз, достор. Анан кошуу деп туруп, мисалы, мунун ичине 2 көбөйтүлгөн 3 десек, эмне болот экен? Биринчи бул экөөнү көбөйтүп, андан кийин бул экөөнү көбөйтүп, анан экөөнү кошуп коет экен. 6 кошуу 24 бар 30. Бөлүү деле так ошондой болот. Divide one number by another. Бардык санды 0га бөлсөк канча чыгат, достор? Бул жака console log quotient деген негизи калдык, remainder, quotient деген кыргызча эмне болот экен? Керектек бөлүк. Окей. Эгер 66-ны 2 бөлсөк 33 чыкты буякта. 66-ны мисалы 4ке бөлсөк 16,5 деп чыкты. 66-ны 3ке бөлсөк 22 деп чыгыш керек. Мына достор, бөлүүнү дагы көрдүк. Кошуу, бөлүү, булардын бардыгын
математикада кандай болсо ошондой колдонсоңор боло берет. Өтө кызыктуу бир теманы азыр силер менен көрөлү, анан ошону менен жыйынтыктасак болот экен бүгүнкүгө. Finding a remainder in JavaScript. Finding бул табуу, издеп табуу, remainder деген калдык JavaScript'te. JavaScript'te калдыкты табуу дейт. Же калдыкты эсептөө, кантип эсептесек болот дейт. Remainder operator деп туруп, мондай проценттен символун колдонобуз программированияда. Бул бизге эки санды бири-бирине бөлгөндөн кийинки калган калдыгыны бизге ушул процент символ менен алсак болот экен. Мисалы кандай? 5-ти 2-ге бөлсөк калдыгы 1 калат экен. Неге? Себеби 5-ти 2-ге бөлгөндө эң буга жакын болгон 2-нин көбөйтүлгөнү бул 2. 2-ни 2-ге көбөйтсөк 4 болот. 5-тен 5 менен 4-тен калган калдык бул 1 болот. Өзүнү мисалы так бөлө албайбыз муну. Дагы мисал бул жерде бар бекен. Мисал мына 17-ни 2-ге бөлсөк. Бул калдыкты 1 берет экен. Неге? Себеби 2-нин эң чоң көбөйтүлгөн саны 17-ге барабар же 17-ден кичине болуш керек. Эң жакын болуш керек. 2-ни мисалы 5-ке көбөйтсөк 10 болот. Дагы 7 бар. Ал жака мисалы дагы бир 2-ни кошуп койсок 12 болот экен. Мисалы 6-га көбөйтсөк деле болот экен. Ошондо 12 болуп калат. Дагы эле 5 айырма бар. Ал жерге мисалы дагы 2-2-ни кошуп койсок болот. Мисалы 17-ни 2-ге бөлгөндө 1 калдык калганын себеби 2-ни 8-ге көбөйтсөк 16 болот экен. 2 жерде 8 16. Ошондон андан кийин 2-ни мисалы 9-га көбөйтсөк 18 болуп ашып кетип атат. Биз ашышын каалабайбыз. Биз 1 астыны каалайбыз. Ошондо 2-ни 8-ге көбөйтсөк 16, 17-ден алып салсак бизге 1 калдык калат экен. Эми ушуну азыр практикада көрөлү. Бул тема негизи мен бир аз башым айланган башында, себеби математиканы жакшы билбейм, ошон үчүн бир аз кыйналганмын. Эми бул жака жаңы бир фолдер ачалыбы же макул жаңы бир фолдер ачалы. Бул фолдерге remainder in JavaScript же болбосо калдык. Бул жака мисалы колдонсок болбойт экен. Мунун ичине жаңы бир REPL ачабыз. Бул Node.js калдык деп ошондо const барабар const number сан дейли барабар 5. Ал эми console checkit log деп туруп 5% 2 десек бул жака ран кылсак бул жака 1 деп чыкты достор. Мисалы 5-ти 2-ге бөлгөндөн кийинки калдыгы бул 1 экен. Ушуну достор бул математикалык операция катары деле колдонсок болот. Ушундан калган калдыкты башка бир санга сактасак, const калдык деп туруп, ал эми console checkit log 5-ти 2-ге бөлсөк калдыгы деп туруп, бул жака калдык деп жазсак чыгарып берет экен. 5-ти 2-ге бөлсөк калдыгы
Бул 1 экен. Калдык көбүнчө 1 болот достор. Кайсы санды бөлбөйлү аягында калдык барбир 1ге келип та калат. Неге? Мисалы, ар бир сандан кийин бул жуп санга мисалы 1ди кошуп кете берсек, ага чейинки бардык санды 2ге көбөйтө берсек, анан аягында эң чоң санга көбөйткөндө барып ошол 2 менен көбөйтүлгөн максимум жерине барып туруп, анан все равно 1 калат экен аягында. Onun için мисалы бул жерге дагы не десек болот экен? Мисалы 5'ti 5'ke bölüp көрөлү. Калдык калабы экен достор. Console check it log деп туруп 5 бизде сан дегендин ичинде 5 бар, өзүнө эле бөлүп көрөлү. Бул жакта мисалы 5 бөлүү 5 барабар деп туруп математикада кылып жазып көрөлүчү, эмне чыгат экен. Мына 5'ti 5'ke бөлсөк калдыгы жок. Неге? 5'ti өзүнө 5'ke 1'ге көбөйтүп койсоң эле 5 болуп калат экен. Эч кандай калдык калбайт. Ал эми console check it log деп туруп 12'ni 5'ke bölsök kança kaldık kalat eкен. Şunu da görөлү. 2 kaldık kalat eкен. Nege? 5'ti 2'ge көбөйтсөк ne болот? 10 болот экен. Андан кийин 2 kaldık kalat eкен. Men жанагында бардык сандарды дегенде көбүнчөсү 1 kaldık kalat. Мисалы 19 kança 8 7 7 болгондо канча калдык калат достор ушул жерде. 7'ni 2'ge көбөйтсөк 14, 3'кө көбөйтсөк 21 болуп кетет. Биз 21 эмес, астыны каалайбыз. Ошондо калдык 5 калат экен бул жерде. Бул жака мисалы 19 бөлүү 7 деп туруп калдыгы канча экен? 5 калат экен бул жакта. Ошол достор, анан практикага ушул калдыкты сандарды бири-бирине бөлгөндө калдык кандай тапсак болот? Англис тилинде бул remainder деп коет экен, кыргызчасы бул калдык. 2 санды бирине бөлгөндөн кийинки калган калдыкты процент символун колдонуп табабыз. Ошол достор, ушуну практика кылгыла, калдыкты кантип тапса болот экен деп. Мисалы бул жака мондой нерселерди жазып көргөн кааласаңар. Биринчи 19'ды 2'ge бөлгөндө канча калдык калат? Ага мисалы 3'тү кошсом кандай болот? Жообу канча чыгат мисалы? Силерге тапшырма болсун. Же болбосо console check it log деп туруп 4 көбөйтүлгөн 2 калдык 2 болсо, же болбосо 3 болсо канча калдык калат экен? Муну 5'ке көбөйтөлү достор. Онда канча калдык калат экенин көрсөңөр болот. Ошондо кайсынысы биринчи эсептелет? Көбөйтүү биринчи келеби же modulus деп коет муну достор. Бул процент символун программа жазуу тилинде modulus деп коебуз. Аталат. Ошол достор, ушул тапшырма болсун,
Мысалы, же болбосо const деп туруп жыйынтыгы деп туруп бул жака мисалы 5 көбөйтүлгөн 3 бөлүнгөн 4 ал эми ошул 1 кошулган 2 мисалы. Же болбосо муну 24 деп коелу. Ушунун жыйынтыгы канча болот? Ушуну мисалы силер эсептеп чыгарып аласыздар. Анан чыккандан кийин карап, бул жактан эмне үчүн биринчи precedence дегенде ошол артыкчылыгы биринчи бөлүү менен көбөйтүү турат. Кайсынысын биринчи чыгарабыз? Же кашаны биринчи эсептеп алабызбы? Анан бул экөөнү бөлүп туруп, анан буга кошобузбу? Ушулардын баарыны практика кылып чыккыла. Ошол көрүшкөнчө.